Мен ойлойм, мына Симонович айында келиптир, Россиядан келиптир, Украинадан келиптир. Мына бул кишилердин бияка келип айтып берип атканы бизде да ушу бир кандай азыркы заманбап өлкөлөрдүн бири экен деп. Биз акыркы учурларда жерди карап калдык бир топ маселелер боюнча, ошо тышкы иштер тарабында билбейм, менин саным янып атам бир топ маселелерден. Бирок бизди мына көрүп азыр ойлойт да, мына ушундай абдан бир курч азыркы заманды түшүнө турган, билген, курс жазган адамдар бар экен дегенде мен ушуга терең ишенемин.